Assalamu alaikum, amansızlar ba, hurmatlu tez jariya kanalıbızdın jalpı katılımcıları. Bugün günge karay şeyşembe 12 iyul. Bugün sizlerge hazır jalpı Ош шаарындагы çöp presterden, саман presterden, беде presterden çöptördün баалары менен таныштырам. Андыктан sizler bizim kanaldan алыстабай туруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, биз болсо мынакей шалдыбызда турган чөптөн баштайлы. Беде пресс. Мынакей. Малга тоюп камдап жаткандар үчүн Ош шаарыбыздагы беде пресстерди көрсөңүздөр болот. Басын сурайлы азыр. Басы канча болду дедиңиз? Оптумга ба? Eğer de maydala alatıran olsa çı? 320. Optimum olsa 300'den. Eğer de maydala alatıran olsa 320'dan. Demek gördüğünüzde rumatlı görürmanlar. İkinci orum bir de. Optimum bardığına alatıran olsanızlar. Bu yerde kança var optimum'a? 60'day. Dağı koşunca sırasa alkol peresler bir. Kaysılacaktı bu. Karasu'nun ikinci orun bedesken, eğer de surakandar bolsa optumga 300'den bereviz deyip, daha alkel bereviz deyip. Telefon nömerlerini ait koyun, eğer de aşağı olsa çalıp baylanışaslar. Ait koysanız 0556 minen 24 24 40 10 nömerine baylanışaslar. Eğer de şu bede pres gerek bolsa. Al şu canında gale çöp presi görelim. Азыр кучурда бардыгыбыз тытынып кыштын камын жайда көрүп болуп аткан учур. Бунун баасы канча? 300'ге чейин бе? Договорной. Сүйлөшү, а? Бул дагы оптум же майдаланып байгандай болобу? Кандай болот? Оптум болсо мындай жакыраак канча болуп калат баасы? 300 сомго чейин, а? Бул кайяктыкы? Баш булактан урулган чөп экен, э? Бул жак сизге караштыбы? Телефон номерлериңизди айтып койсоңуз. 0778 менен 77 0267 номерине байланышасыздар эгерде чөп пресс керек болсо. 300 сомго чейинки акча менен сүйлөшөбүз дейт, оптумга дейт. Ал ушул жерден дагы бир аңыздын чөбү деп коет. Муну койлор аябагандай көп жейт. Айрыкча кышындасы катыраты баягы суук маалында. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул аңыз чөп баш булактыкы. Эгерде алуучулар болсо жанагы биринчи номердеги байке байланышасыздар. Баасы канча дедиңиз? 250'ден берем оптум алсаңыз. Оптум алсаңыздар 250'ден берем дейт. Эгерде штучный алсаңызчы? Штучный алса 280. Штучный ала турган болсоңуздар 280'ге чыгып кетет экен. Арзандатып оптумга дагы ошол баасында берем деди. Телефон номерлерин калтырып коюп байланышсаңыздар болот. Аңыз чөп баш булактыкы. Кийинки дал ушул жерде турган дагы чөптөрдүн баалары менен тааныштырып коеюн. Бул жакта саман престер, мына эки портерде жыйылып турган саман престер бар. Бул жактын ээси ким эле? Азыр бул жактан сурап берем. Урматтуу көрөрмандар, бунун баасы 350 сом дейт. Arpa saman eken. Kayaktıkı bul? Karasunuk. Karasunuk öyle. Kayrakı Karasunun jergesinden alınıp kelgen arpa saman eken. Pres. Telefonga baylanışıp alsaňyzlar bolot. Bolo turan senasy kanca? Оптумдан ала турган болсоңуздар 240'ка берем дейт. Бул жакта сизге караштыбы? Ha, бул да. Маке. Бул да арпа саман. Арпа саман. Мына. Көрдүңүздөрбү? Таза. Алсаңыздар телефон номерлерин айта кетейин, байланышасыздар. Айт койсоңуз ага. 778 0778 32 1986. 1986 номерине байланышасыздар. Эгерде сиздерге саман керек болсо, арпа саман. Мынакей. Көрдүңүздөр, э? Нар жакта чөптөр да турат. Байланышыңыздар, бүгүн
12 июльга карата чыгарылышта силерге мен чөп саман бедилердин баасы менен тааныштырдым. Адреси дагы калтыра кетем азыр. Мына ушундай урматтуу көрөрмандар, эгерде силерге той камдоонун керектүү жолдор керек болсо, кайсы жерден алам деп таппай жатсаңыздар, адресин бул жерде айтып коёюн. Бул жактан Манас Ата круговойунан келе жатканда, Манас Ата айлампасынан келе жатканда 1500 метрге жетип-жетпей оңго бурласыздар, бул жака кире бересиздер. Силерге чөп керек болсо, а эгерде силер бул автовокзал, жаңы автовокзал жактан келе жаткан сол жака кирсеңиздер да болот. Жанында ориентир бул. Отур автозаправочный станция бар экен, заправка. Дагы могул жерде да май алмаштыруучу жайлар, магазиндер бар, ориентирге алып карасаңыздар. Ошол Нөнүмала тарапта жанында десек болот, ашкана деген чоң жазуу бар экен, ушул жерден кирип өзүңүздөргө керек болгон чөп же болсо самандарды ала бересиздер. Тез Жарыя каналы бүгүн силерге чөптүн баалары менен тааныштырды, андыктан биздин каналга катталып мага жакты белгисин басып койсоңуздар да болот. Жарнамалар үчүн биздин телефон номерлери иштейт. Дагы бир жолу ассалам алейкум.